Саламатсыздарбы, кутмандуу менин каналымдын көрөрмандары! Мага акыркы учурда каналым аркылуу эң көп кайрылган суроолор боюнча бүгүн жооп берейин. Анткени кыштын күнү көпчүлүк ата энелер менин балам улам улам эле грипп болуп калып атат, больницага барсак бир аз жакшы болот, анан кайра эле грипп болуп калып атат, эмне кылсам болот, улам эле жөтөлөт деген сыяктуу суроолор менен кайрылып атышат. Сиздин продукциялардын кайсылары жардам берет деген сыяктуу суроолор менен кайрылып атышат. Мен бүгүн ошол суроолорго жооп берип өтөйүн. Эгерде сизди сууктан бала улам улам эле грипп болуп, жанагындай сиз айткан көйгөйлөр менен жабыркап аткан болсо, сөзсүз түрдө биринчи кезекте больницанын дары дармегин колдонуңуз. Врачыңыз эмнени айтса, ошонун баарын жасаңыз. Ошону менен кошо эле мындай сонун алоэ мөмө нектарын ичириңиз. Бул 92% алоэ курамы, клюква менен кызыл алма бар жана ошондой эле мында С витамини көп болгон үчүн баардык суук тийген оорулар үчүн бул эң табылгыс продукция болуп саналат. Гайморит болобу, ангина болобу, жөтөл, бронхит, баардыгына бул негизинен аябагандай жакшы продукция суук тийген оорулардын. Жана ошондой эле бул цистит болобу, мочеполовой система, бөйрөк оорулары, ушул нерселерге дагы аябагандай жакшы жардам берет. А жаш балдар үчүн бул эң сонун, даамы дагы аябагандай жакшынакай, таттуу. Ошондуктан муну ар бир бала сүйүү менен ичет. Муну сөзсүз түрдө балаңызга бериңиз. 18 аминокислота, 20 минерал, 12ден ашуун витамин бар. 12 витаминдин ичинде В12 витамин бар. Бул эң сонун грипп жана башка нерселерге жардам берүүчү витамин болуп саналат. Ушуну менен кошо эле бизде еще Kids мультивитамини бар. Бул минералдар менен витаминдердин комплекси, Бнын 12ге чейин сериясы, Д1, Д2, Д3 бар, железо, цинк, кальций деген сыяктуу минералдар бар. Бул витаминди ичирүү менен, мультивитаминди ичирүү менен иммунитет эле чыңалбастан, баланын ой топтоосу жакшырат, баланын сөөктөрүнүн өсүүсү жакшырат, баланын гемоглобини жакшырат, баланын бүт өсүү тарабы жакшырат да, тырнактары болобу, тиши болобу, баардык нерсесине жакшы жардам берет. Бир эле иммунитет эмес, бүт жагына жакшы иштей турган витамин мультивитамин Kids деп айтылат. Жана ошондой эле бизде абсорбент С деген витамин. Бул С витамини иммунитетти аябагандай жакшы жогорулатат, суук тийген оорулардын баардыгына жакшы. Муну негизи бизде негизинен эле возрастной категория жок, кичинекейлер эмес, чоңдор деле иче берсе болот, баардыгына бирдей. Айрыкча жаш балдарга даамы дагы эң сонун, бул витаминдердин үчөөсүнүн тең даамы аябагандай жакшы. А С витамини боюнча айта турган болсок, абсорбент С бул Нобель премиясына, муну ойлоп табуучулар Нобель премиясын алган. Нобель премиясы бул дүйнөдөгү өтө волнительный сыйлык, жөндөн жөн берилбейт. Мунун негизги курамы: папайя бар мында, апельсиндин экстракты бар и бал кошулуп туруп жасалган эң сонун С деген витамин, абсорбент С деген витамин. Укмуштуудай сонун, ушундай сонун витамин, минералдар. Сиздер эч качан көп изилдене берүүнүн кереги жок, анткени бул продукциялар мировой рынокто 41 жылдан бери иштеп келатат, 160тан ашуун өлкөдө иштеп келатат. Анын ичинде Кыргызстанда 10 жылдан бери официалдуу түрдө иштеп келатат. Минздравдын берген бүт баардык сертификаттары бар. Андыктан эч ойлонуунун кереги жок. Бул продукцияларды колдонуу менен миңдеген адамдар өзүнүн бизнесин куруп келатат, миллиондогон адамдар ден соолук таап келатат. Болгону алыңыз дагы ишеним менен колдонуңуз, сизге эң сонун жардам берет. А эгер жөтөлүп аткан учур болсо, аябагандай жөтөл күчөп аткан учур болсо дагы бул продукцияларды ичириңиз, ушул эле продукцияларды. И кошумча сизге First, бул спрей, тамакка чачылат. Тамагына чачыңыз, температура болгон учурда чыкыйларына чачыңыз, колтуктарына чачыңыз, эң сонун жардам берет. Бул жөтөл, бронхит, астма, баардык нерселерге. Жана ошондой эле бизде еще чеснок, тимьян деген продукция бар. Ушул продукцияны дагы эгер жөтөлүп аткан болсо, кошо ичирсеңиз, эң сонун продукция. Анан бизде согревающий крем, моундай сонун кызытуучу крем. Лопаталарга, арттагы далыларын ашып алсаңыз болот жөтөлүп аткан учурда. Көкүрөгүнө, могу баланын тамактарына, көкүрөктөрүнө шыбап, жылуу уруп жаткырсаңыз жакшы. Ушундай сонун продукция. Мурду бүткөктөп аткан болсо, кичинекей алып туруп, мындай кылып деп туруп дем алдырсаңыздар, мурдун жакшы ачат. Эгер жөтөлүп аткан болсо, температурасы жок болсо, кичинекей эле алып туруп жедирип койсоңуздар дагы жакшы. Мына ушундай сиздерге суук тийүүнүн же болбосо иммунитетти көтөрүүнүн алдын алуу үчүн эң сонун мындай табигый продукция. Негизгиси ушул үч продукция. А эгер жөтөлүп аткан болсо, анда кошумча нерселерди дагы колдоно аласыздар. Эми бул бир кыш үчүн балага. Алып берип койсок болот, эч кандай деле көйгөй эмес. Улам улам больницага аз аздан акчаңыздарды корото турганча, ушундай табигый нерселер менен биз балабыздын бир эле жагына эмес, бир топ жагына кам көрө алабыз. Кеңири маалымат алгыңыздар келсе, менин WhatsApp номерим 0772 40 86 84. Сиздерди дагы кайсы суроолор кызыктырат, биздин кайсы продукцияларыбыз кызыктырат, алар боюнча комментарий жазсаңыздар болот же WhatsAppыма жазып кайрылсаңыздар болот, мен сиздерге кенен жооп бере аламын. Жана ошондой эле бул продукцияларды колдонуу менен эң чоң эл аралык деңгээлдеги бизнес курсаңыздар болот. Кантип десеңиздер, сөзсүз түрдө менин WhatsApp номериме кайрылыңыздар, жооп беремин. Пайдалуу маалыматтарды угуп туруу үчүн каналга катталууну унутпаңыздар. Саламатта калыңыздар, достор.